Эми биздин Кыргыз мамлекетиндеги соттордун адилеттүү чечим чыгарат деп мен 100% кепилдик бере албайм. Себеби ошондой бир жекече буйрутмалар менен анан өзүндөрүнүн жекече кызыкчылыктарын ойлоп, кызмат орундарды, соттук кызмат орундарды бизнеске айландырып алган соттордун азыр көп экендиги бул реалдуу жашоодо чындык. Анткени соттор адилеттүүлүктү орноткондун ордуна азыр жабырлануучулардан дагы, жабыр тарткандардан дагы, эки тараптан доо берүүчүлөрдөн дагы эки тараптан тең булар бизнес жасап, карапайым элдин көз жашын агып жүргөнү өтө көп. Мындай фактыларды биз коомдук ишмер катары эл арасында өтө көп угуп жүрөбүз. Өзгөчө жергиликтүү соттордо өтө көп орун алып жүрөт мындай фактылар. Ошондуктан мен бүгүнкү күндө сот адилеттүүлүгү дароо эле орноп калат дегенден алысмын. Бир гана менин мындай ишенимдүү көз караш менен айтайын деген оюм, бүгүнкү биздин президентибиз Жээнбеков Сооронбай Шариповичтин жүргүзгөн саясатына, өзгөчө тазалыкка, аруулукка, адилеттүүлүккө, акыйкаттуулукка, анан мыйзамдуулуктун орношуна биринчи кезектеги көйгөйлүү маселе катары, олуттуу бир мамлекеттик деңгээлдеги багыт катары тандап алып, ошонун негизинде иш алып баштап атканына таянып туруп, мындан ары эгерде сот адилеттүүлүгү орун ала турган болсо, соттордун кадрдык системасындагы ошол тазаланууну, адилеттүү, бир Кудайдан корккон, мыйзамды сактаган, өзүнүн жекече кесипкөйлүгүн көрсөткүсү келген, анан бир адамдардын тагдыры менен тамаша кылып ойнобогон соттор келечекке карата өзүнүн ошол президентибиздин жүргүзгөн саясатына колдоо иретинде өзүнүн чыныгы кесипкөйлүгүн көрсөткөн соттор болуп калса, алар адилеттүүлүктү орнотушу мүмкүн. Бирок мен ошол бүгүнкү күндөгү соттордун, иштеп жаткан соттордун көпчүлүк бөлүгүнө мен бүгүнкү күндөгү мындай бир сот адилеттүүлүгүн орното турган соттор деп айткандан алысмын. Анткени мен өзүм дагы көп жашоодо карапайым элдин кайрылган суроолорунан, алардын кайрылган өздөрүнүн башынан өтүп аткан сот адилеттүүлүгү орун албастан азап чеккен адамдардын ой пикирлерин көп угуп келем. Өзүм да кызыгып келем бул маселеге. Ошондуктан бул маселеде өтө кыйын. Бир гана мен таянып айта турганым, ошол мен жана айткандай, биздин президентибиздин эрки күчтүү болуп, чындыкка тике карап, элдин, карапайым элдин жүрөгүндөгү көйгөйлүү укуктук, соттук тараптагы иштеген адамдардын чындыкка тике карай тургандыгына таасир эте ала турган болсо, ошондо гана биз адилеттүүлүк орнойт деп айтсак болот да. Анан эми сиздин айтып аткан Садыр Жапаров боюнча айткан маселеде биз башынан эле көрүп келатабыз. Бул боюнча мен башында деле бир топ интервьюларды бергенмин, массалык маалымат каражаттары боюнча өзүмдүн көз карашымды айтканмын. Сотторго катышпаганым менен мен массалык маалымат каражаттарынан Садыр Жапаровду жакындан билген эжелердин бири катары биздин кесиптешибиз, биз жогорку кеңеште бирге иштешкен биздин лидер фракция катары мен ал кайсындай багытта экенин, ким экендигин мен жакшы билем, көптөргө салыштырмай жакшы билем. Ошондуктан адилетсиз мыйзамдуулуктун орноп калганыга, бул өзү эрки менен суракка келаткандыгына карабастан, ушундай мыйзамсыз шоо кылып туруп кармап отургузуп койгондугу, бул өтө эле мындай чектен чыккан, адамгерчиликтин чегинен чыккан нерсе катары мен башында эле айтканмын. Бүгүнкү күндө эми ак ыйлет сынбайт дейт. Садыр Жапаровдун эч кандай бир мамлекетти басып алууда же болбосо ошол жанагы Эмилбек Каптагаевдин жазага тартуу боюнча өздөрүнүн жекече адилетсиз аракеттерди жасады деген
көрүнүштөр бул жөн эле нерсе. Экинчи жагынан Эмилбек Каптагаев өзү кайрылып атат. Мыйзам чегинде жабырланчу болсо дагы ошол бул туура эмес болуп калды. Мен эч кандай барымтага алам деген максатта Садыр Жапаровдун тиешеси жок. Тем более ал Кыргызстандын аймагында болгон эмес ошол мезгилде деген багытта ал кайрылып атат. Ал кайрылганына дагы ошол сот адилеттүүлүгү орундалбай жаткандыгы өкүнүчтүү. Мен ойлоймун, эми мына 29 майда жогорку сотто жаңы ачылган жагдайлар боюнча Садыр Жапаровдун иши каралат деген кабарды угуп биз сүйүнүп атабыз. Кудай буйрса, экинчиден ошо жаңы ачылган жагдайлардын негиздегилеринен бири болуп ошол Эмилбек Каптагаевдин арызы, анан кийин жанагы Кенжебек ким эле? Кенжебек Жумабеков деген ошол Садыр Жапаровдун тиешеси бар деп жазып берип, ошонун камалышына, камакка алуусуна негиз болуп шарт түзүлгөн бала өз оозу менен, өз эрки менен массалык маалымат каражаттары менен интернет булактарынан көрүп калдым, ютубтан да көрдүм, ошол баланын интервьюсуну социалдык сайттардан да көрдүм, аягына чейин уктум. Эгерде ошол баланын бүгүнкү күндөгү жазган, жогорку сотко жазган кайрылуусу, каты, арызы, анан өзү ооз-эки дагы далилдер менен айтып жаткандыгы чындык болгон болсо, анда сот адилеттүүлүгү орун алышы мүмкүн. Экинчи жагынан, эгерде ошол бала мурда туура эмес көрсөтмө бергендигини далилдеш үчүн ал ошол зордук зомбулукка өзүнүн адамдык укугун тебелеген ошол мамлекеттик коопсуздук комитетинде иштеген адамдардын дагы аты жөндөрүн кызматкерлерди эгерде билген болсо, чындап ошондой зордук зомбулук менен жалаа жаптырып кол койдуртуп, арыз жаздыртыпкан болсо, ошону ал дагы мамлекеттик коопсуздук комитетинде иштеген кызматкерлердин аты жөнүн, кызматыны так айтып бериш керек. Анан кийин ошону далилдеп моюна коюп бериш керек. Ошондо бул чыныгы кыргыздын жигиттик өзүнүн ар намысы бар, уяты бар. Анан жанагындай адилетсиздикке каршы күрөшкөн адам катары өзүн далилдей алат. Анан эми мурунку бийлик болгон мезгилде мен коркуп ушинтип айттым эле деп, анан эми бүгүн башка бийлик келсе мен ушундай деп улам кайра өзүнүн пикирин алмаштыра бере турган болсо, анда бул баланын өзүнүн жоопкерчилигинде караш керек. Бул жөнөкөй нерсе эмес да. Бул жогорку сот органдарына кайрылып, ошол чындап аны зордук зомбулук менен Садыр Жапаровду каматып бересиң деп каматкан болсо, анан кийин алар өздөрүнүн сөзүндө туруп 8 жылга камалгандыгына карабастан кайра бат эле Садыр Жапаровду камакка алгандан кийин немеден түрмөдө отурган жеринен негизсиз эч кандай амнистияга туура келбесе дагы чыгарып бергендиги боюнча бул өзүнчө бир чоң маселе. Эгерде бул баланын ошондой жазгандыгы чын болгон болсо, өзүнүн айтканы боюнча, мен эми ютубтан, интернеттен ошол баланын айткан сөздөрүн окудум. Ошо окуган үчүн мен өзүм көп деле мындай байкоочу позицияда жүрдүм эле. Ачык өзүмдүн оюмду билдирип койгум келди да, ошо силер интервью бериңиз дегениңерденчи. Себеби ал үчүн бул жерде негизги ролду ушул бала ойнойт. Эгерде бул бала чындап өзүнүн адилеттүүлүктү орун ала турган болсо, өзүнүн жоопкерчилигине дагы тобокелчиликке салып, ошол муну кыйнаган, зордук зомбулукка учураткан укук коргоо органдарындагы кызматкерлерди, убада берген ошол түрмөнүн жетекчилери болобу, кимиси болот, кайсыл укук коргоо органдарында иштеген кызматкерлердин аты жөнүн, кызмат абалдарын так даана сотто айтып бериш керек. Ошондо анан кийин соттун адилеттүүлүгүнүн чечим чыгарганга дагы сотторго да жеңил болот. Анан Садыр Нуркожоевдун ошол күнөөсү жок экендиги жөнүндө дагы далилдеш үчүн ушул баланын гана берген көрсөтмөлөрү ачык айкындуулукту далилдеп бериш керек да, мен ушундай түшүнөмүн. Анан дагы бир өзүнчө бир бул бала мурда башканы сүйлөп, азыр башканы сүйлөп, дагы бир өзүнчө бир оюндарды уюштуруп, Садыр Нуркожоевдун келечегине балта чаба турган болсо, анда бул балага да Кудай бар. Ошон үчүн мен ойлоймун, бул бала эгерде менин сөзүмдү уккан болсо, ошол массалык маалымат каражаттарынан уккан болгон болсо, ал бала ойлонуш керек. Биз деле ар бир сүйлөгөн сөзүбүздү ойлонуп сүйлөйбүз. А эртең соңу мен ал баланын оозунан сүйлөгөн сөзүн угуп туруп, анан мен ошонун сөзү боюнча өзүмдүн жекече пикиримди билгизип атам. Эгерде ал бала
дагы бир башка түрдөгү оюндарды ойноп кимдир бирөөлөрдүн куралы боло турган болсо, анда Кудай деген бар биринчиден. Экинчиден мыйзам деген бар. Үчүнчүдөн өзүнүн адамдык сапатында дагы мындай ойлоно турган маселе да. Менимче мен буга чейин жанагы тиешеси жок болчу деп накта жабырланган Эмилбек Каптагаевга мен өзүмдүн жекече адамдык ыраазычылыгымды массалык маалымат каражаттары аркылуу социалдык сайттардан билдирип жүрөм. Чыныгы мындай адилеттүү адам, Кудайдан корккон адам туура эле сөзүн айтат депчи. Ал кишинин да сөзүн укпай аткан. Эми мына эгерде сот адилеттүүлүгү орной турган болсо, ошол жогорку сотто карай турган соттор биздин президентибиздин саясатын ойлоп, ошол коррупцияга каршы күрөшүү, тазалануу, арылануу, мыйзамдуулук, адилеттүүлүк деп аткандан кийин, эгерде соттор дагы өздөрүнүн бул мындан кийинки өздөрүнүн иш кызмат орундарында өзүнүн чыныгы кесипкөй экендигини, чыныгы адамдарга дагы акыйкатты орной турган сот болгусу келсе, ушул баланын айткандарынан жыйынтык чыгарыш керек. Менин кооптонгонум ушул балаңардын өзүнүн айтканы ушу чын бекен деп мен ошого кооптонуп атам. Анткени качан ал тизмелеп ошол укук коргоо органдарынын зордуктагандарды, зомбулук кылып кат жаздырып алгандарды, кол койдуруп алгандарды, анан кийин 8 жылга камап, кайра дагы өздөрүнүн сөзүнө туруп бошоткон адамдарды, убада берген адамдардын бардыгынын фамилиясын айтыш керек. Ошондо биздин саясий куугунтукка алынган адамдарга, биздин коомчулук дагы, жалпы эл дагы, анан кийин укук коргоо органдарындагы адамдарга дагы сестенип, чочулап, экинчи башка бир адамдарга ушундай бир жасалма документтерди жасап, жасалма көрсөтмөлөрдү уюштуруп, зордук зомбулукторду көрсөтүп, өздөрүнүн жекече кызыкчылыктарына жетүү үчүн кызматта балдарыны бирөөлөрдүн тагдыры менен ойногон фактылардын жок болушуна мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Бул жөнөкөй нерсе эмес. Раз ушул бала өзүнүн арызы менен кайрылып, өзүнүн көрсөтмөсүн айта турган болсо, мен жогоруда айткан сөздөрдүн бардыгыны орундала турган болсо, ошондон анан иш жүзүн ашып, Садыр Нуркожоевич бошонуп чыкканга мүмкүнчүлүк түзүлөт го деген мен ойду айткым келет. Ал эми Садыр Нуркожоевдун эч кандай бул жерде бир кылмыштуулук, мамлекетти басып алуучулук, бирөөдүн өмүрүнө коркунучту жараткан аракеттерди жасаган эмес. Болгону мунун чыныгы патриоттук, мекенчилдик сезими менен ошол кумтөрдүн иштерине байланыштуу маселени биздин Ата журт фракциясы биринчилерден болуп көтөрүп чыккан, комиссияны жетектеген, биз аны колдоп бергенбиз. Биздин Ата журт фракциясы биз өзүбүздүн каражатын дагы Ата журт фракциясынын каражаты менен комиссияларга төлөп берип, биринчилерден болуп биздин Ата журт фракциясы кумтөр маселеси боюнча көтөрүп чыккан. Ошону жетектеп, ошо чындыкты айтып күйүп пышканы үчүн кимдир бирөөлөрдүн ошол мезгилдеги жасаган аракеттерин тоскоолдук болуш керек. Ошон үчүн мындай үнүнү басыш үчүн ушундай жыйынтыкка келишип камалгандыгы чындык. Муну эми бир эле мен айтып аткан жерим жок. Акыркы 2 жылга жакын убакыттан бери тынбай айтылып келатат. Күн сайын, саат сайын, минут сайын Садыр Жапаровдун жактоочулары, колдоочулары үнүнү токтоткон жери жок. Мен аны көрүп эле келатам. Биз эми жакындан билген эжелердин бири катары, саясатчы, коомдук ишмер катары, бирге иштешкен депутат катары, ошол 5-чакырылыштагы депутат катары мен айта турганым ошол. Биринчиден ошол сотторго инсап берсин. Мыйзамдуулукту орнотконго ошолор соттор дагы аракет кылып, ыйман берип, ушул адилеттүүлүктү орноткунушун мен тилеймин. Экинчиден жанагы арыз жазып, көрсөтмө берип аткан Кенжебек деген балага күч-кубат берсин. Ошо сотто адилеттүүлүктү орнотконго негизги себепчи ушул бала болуп атат. Мен ошону каалайм.